Встречный бул, түшүндүңбү? Баардыгы тосуп турат мына. Сен тоскоруңа итиң атын ал. Сага Сен сиреби? Сен сирейм. Сен сиреби? Сен сирейм сага окшогон, түшүндүңбү? Эмне болду? Кой энди, эмне кетип атсың деп? Бар. Э, баардыгы турат мына. Э, Айдай бер. Сага окшогондор барган үчүн турат ошо, түшүндүңбү? Сен сиребечи? Эмне кыласың? Эмне кылыш керек сага? Эмне кылыш керек сага? Сыйыңды бергин андай, түшүндүңбү? Сен адамдай бол. Жол тосконду билесиңби, эмне болосуң? Жол тоскон эмне болот, билесиңби? Силер тосуп атасыңар жолду. Сен тосуп турасың мына жерде жолду. Сал, айда, сен да колуңан келгенди ал, айдай бер. Айдабай, мен андай тупой эмесмин. Бияк встречный болот. Сен тупойсуң. Куду ушинтип жол тосуп турасың. Тоскон үчүн эметип атат да, титякты бар, пробка кылып атсыңарбы? Встречка чыгып атпайсызбы? Сен кайерде турасың? Мен мына рядда турам, могу Сен жигиттин нарагында турам. Жигиттин нарагында турам. Сиз Мындай кылат, талашып тартышпастанчы. Эмне? Тубашыбыз азыр. Бул жерде кечки иштер жүргөнүнө байланыштуу жолдор тосулду эле. Бирок биздин кээрик сабатсыз шопурларыбыз встречныйге, мындай айтканда, чыгып, жол коопсуздугун жаман шарттар түзүп атат да. Эми аларды эскертсең, өзүнүн күнөөсүн мойнуна албай докурунат. Азыр бул инспектор экөөбүз встречкага чыккан шопурга чара көргөнү кетип атабыз. Эмне кыласың? Документ эмне үчүн сурайсың? Ушулар телефонго тартам, сен жооп бересиң, ошо не болуп атасың? Бул жерде положение көрүп атасың баардыгын. Не положение бар? Так, мынакей. Жолду жапканда өзү МЧСтен бериш керек, башка кылыш керек, чынбы? Сен эле жаап алып туруп, анан тура бербегиле. Отказ кылып атасызбы документ бергенде? Отказ кылып атамын, отказ кылып атамын. Мынакей. Каалаган жериңе кое берип алгын, майлыбы? Сага ошоң блогерлерди күйгүздү мени.